Саламатсыңарбы жоокерлер? Жалал-Абад шаарындагы Айыптоодо Стелла флагштоктун ачылышы болду. Ага өлкө башчысы Садыр Жапаров катышып, шаар күнүнө карата Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусу көтөрүлдү. Өлкө башчысы Жалал-Абад шаарынын тургундарын шаардын 146 жылдыгы менен куттуктады. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусу көтөрүлсүн. Өлкө боюнча калкынын саны жагынан 3-орунда турган, убагында жаштардын жашыл шаар аталган Жалал-Абад шаарынын 146 жылдык майрамы менен баарыңыздарды чын дилимден куттуктаймын. Бүгүн сиздер менен бирге Жалал-Абад шаарынын көркүнө көрк кошкон айтылуу Айыптоосунун боорунда бийиктиги 50 метрди түзгөн мамлекеттик туубузду бийик көкөлөтүп жатабыз. Ылайым байрагыбыз бийик желбиреген сайын мамлекетибиздагы жаңы бийиктиктерге жакшы жагына карай өзгөрүүлөргө жете берсин. Флагштоктун бийиктиги 50 метрди түзүп, Жалал-Абад деген жазуунун орнотулганы шаардыктар үчүн өзгөчө жаңылык болду. Ааламда бардар бай мамлекеттердин катарында дүң болсун, дайыма калк башында, журт башында сак саламат жүрүшүңүзгө, силерге да Кудайым чың денсаулык, узун өмүр бакыт ала берсин. Заманабыз тынч болсун. Аллаху акбар. Аман болуңуздар. Рахмат айтканыңыз келсин. Батаңыз кабыл болсун. Жалал-Абадта автобустардын паркы жаңыланды. Бүгүн президент Садыр Жапаровдун катышуусунда Жалал-Абад шаарына 50 автобус, ошондой эле облустук ички иштер башкармалыгына 7 унаа тапшырылды. Буга чейинки сапарымда Жалал-Абад шаарын көрүнүктүү экономикалык борборго айлантуу үчүн атайын план бекитилгенин айткан элем. Анын алкагында 2 миллиард сом акча каражаты бөлүнгөндүгүнөн кабардарыңыздар бар. Өзүңүздөр күбө болуп жаткандай, мындай чоң суммадагы каражат бөлүү менен шаарыңыздарда бир топ өзгөрүүлөр, бир нече жаңы курулуштар жүрүп жатат. Шаардын ички жолдору оңдолуп, түздөөдөн өтүп, элибизге ыңгайлуу шарттар түзүлүп жатканына баарыңыздар күбө болуп атасыздар. Ал эми бул жолку сапарымда бүгүнкү майрамдын урматына шаар калкы үчүн 50 даана жаңы автобус тапшыруу алдында турабыз. Жаңы өзгөрүүлөр болуп, күн өткөн сайын кулпуруп бараткан шаарыңыздарга бул автобустар өкмөттүн атынан белеги болсун. Шаардыктар жаңы, ыңгайлуу, комфорттуу автобустар менен каттап, өнүгүүгө бет алган багытыбызды сезгендей болуусу кажет. Abdan жақсы қамчы өтіп шайыштар жақсы іштеп атамыз. Сіздер менен сыйлықтанабыз әрдайым. Силердин ишеничиңизде такташыбыз керек. Ошон үчүн иштеп атабыз. Абдан жақсы іштеп атасыздар. Жакшы мейли. Жалал-Абад шаардык жүргүнчүлөрдү ташуучу автобаза 2010 жылы түзүлүп, анда 15 автобус болгон. Деген менен алардын иштөө мөөнөтү 8 жыл мурун аяктап, 7 автобус жарактан чыккан. Ал эми бүгүнкү күнгө чейин шаар тургундарын 8 автобус тейлеп келген. Автобазанын автопаркын жаңылоо бул 2 жылдан бери келеткан ой максаттарыбызга мына жетиштик. Быйыл Кудай буйруса Садыр Нуркожоевич өзү ушу колдоосу менен мына шаарыбызга 50 автобус автопаркыбызды жаңылап берди. Азыр эми шаарыбызда Кудай буйруса жаңы автобустар менен элибизге кызмат кылабыз. Эски автобустарыбыз деле иштейт, Кудай буйруса аларды деле жокко чыгара элек. Жергиликтүү тургундар Жалал-Абад шаарында инфраструктураны жакшыртууга көңүл бөлүнүп, жолдор оңдолуп, социалдык имараттардын курулушу активдүү жүргүзүлүп жатканын баса белгилешти. Шаарыбызда мына быйыл өзүңүздөр билгендей, көрүп билбегендей өзгөрүштөр болду. Мына жолдорубуздун баардыгы заманбап асфальтталып,
жөн эле асфальтталып калбастан жердин алдындагы коммуникациялардын баардыгы оңдолуп, быйыл шаарыбыз 70-80% көчөлөр оңдолуп, жакшы көрүнүштөр болуп атат. Жалал Абад областынын тургундары мамлекет башчыга, өкмөт башчыга жана жетекчи кызматтарга чексиз ыраазы болушубуз керек. Жалал Абад шаары мындай болуп эч качан өзгөргөн эмес. Бу күндөн күнгө жашарып, күндөн күнгө жаңырып, күндөн күнгө өнүп өсүп атат. Бул деген нерсе ушул бийликтегилердин колуна кол, бутуна бут болуп, биз ак тилек каалап, дуа кылып турушубуз керек. Өлкө башчысы Садыр Жапаров жаңы жылдан кийин Ош шаарында дагы жетиштүү көлөмдө автобустар берилерин билдирди. Өлкө казынасынан мүмкүнчүлүктөр жаралса, мындай иштер баардык аймактарда улантыларын кошумчалады. Эске сала кетсек, бүгүн Жалал Абад шаарынын 146 жылдыгы белгиленип, өлкө башчысынын катышуусунда бир топ салтанаттуу иш-чаралар өткөрүлүүдө. Аклай Кырабаева, Замирбек Тойчубаев, Айбек Исабеков, Аскар Маматисаков, Регион.